Ассалому алейкум, урматтуу айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн кезектеги логикалык суроолордун топтомун сунуш кылабыз. Эскертип кетели, урматтуу достор, бул каналга кошулуп жана пикир калтырууну унутпаңыздар. Эки жээкти жалгыз көпүрө туташтырып турат. Сиз бир жээктен экинчи жээкке эки алманы көтөрүп өтүшүңүз керек. Бирок көпүрө ушунчалык эски болгондуктан, сизди жана бир гана алманы көтөрө алат. Кантип экинчи жээкке эки алманы көтөрүп өтөсүз? Бирок кайра келүүгө мүмкүн эмес, анткени көпүрө аркылуу бир эле жолу өтүшүңүз керек. Сиз көпүрөдөн өтүп баратып, алмалар менен жонглировать этишиңиз керек. Ошондо көпүрөдөн өтүп баратканда сиздин колуңузда бир гана алма болот, экинчиси асманда болот. Сиз алдыңызда турган төрт эшиктин бирөөсүн тандап, өзүңүздү куткарып калышыңыз керек. Биринчи эшиктин артында сизди -60 градустук аномалдуу суук күтүп турат. Экинчи эшиктин артында бир нече чоң акулалар бар. Үчүнчү эшикти ачсаңыз, уулуу газ бар. Төртүнчү эшиктин артында күн аябай ысып, жер күйүп жатат. Демек, сиз бир нече кадам дагы кыла албайсыз. Суроо: тирүү калыш үчүн кайсы эшикти тандайсыз? Төртүнчү эшиктин артында күн аябай ысык болуп жаткандыктан, басуу мүмкүн эмес. Бирок түнкүсүн күн киргенде ысык дагы жоголот. Демек, төртүнчү эшикти кирип, кеч киргенде чыгып кетсеңиз болот. Мына, достор, кезектеги логикалык табышмактар ушундай болду. Эгер сизге бул видео жакса, класс басыңыздар жана бул видео менен бөлүшүп коюуну унутпаңыздар жана албетте пикир калтырууну унутпайбыз. Ар бириңиздердин пикириңиздер биз үчүн абдан маанилүү.